Кошмо вариант деген сыякты ошо. Мындай да, узундугу 100 метр, туурасы 45, тегі 15. Ошондо 1,5 гектарга жакын болот экен. Ана мына мисалы мынакай. Кара Кыргыз автономия областы, баягы репрессия жылдары мына анан бул дүйнөлүк экинчи согуш. Үркүн деп аталып калган Карбашалуу окуянын 100 жылдыгын мамлекеттик деңгээлде белгилеп жатабыз. Өткөн 100 жыл ичинде бул окуя ар кандай деңгээлде эскерилип келген. Алсак 1931 жылы дал ушул күндөрү элдин көсөмдөрү болушкан Жусуп Абдрахманов менен Баялы Исакеевтер үркүндүн 15 жылдыгын белгилөөнү колго алып, жалпы элдин мүдөөсүн орнотушкан. وقالوا الحمد لله